Assalamu алейкум, урматтуу балгондар. Бүгүн 8 август 2026 жыл. Алдыңыздарда көрүнүп турган Glacier деген жаңы сорт, америкалык сорт. S4, S9 деген генди алып жүрөт, өзүн өзү чаңдаштырат. Быйыл эң бир тапшы этпей турган эксперименттерди өткөрдүк. Быйыл 2 жолдан кырктык, 1 жылдык көчөттүчү. Ошентип отуруп испан бутасына ылайык 14-15 бутак чыгарып алдык. Бүгүн эң акыркы азотту беребиз. Андан кийин калган азыктарды берип турушубуз мүмкүн, аминокислоталарды же болбосо коколиге окшогон. Быйыл коколини көбүрөөк иштеттик. Бул реклама эмес. Бунда НПКдан тышкары калий, кальций, магний, темир, цинк бар. Ошон үчүн ушуну көбүрөөк иштеттик. Азыр биздин кадимки шербетибиз мында күлдөн жана отоо чөптөрдөн жасалган, негизинен чалкан бар. Мама каймактыкы, ошондой эле бедедин жапайы беде бар. Мына ушуга биз бир челекке 200 грамм азот кошобуз, карбамид. Андан сырткары мына ушул коколини кошобуз. Аралаштырабыз. Мага жардамчы Барсбек. Туугандар, биз быйыл кандай эксперимент кылдык? Көпчүлүгүнө быйыл кесишке уруксат бербедик, себеби күн ысыкта же болбосо курт түшүрүп алуу коркунучу болгон. Быйыл ушул жерден 2 кесүү болду. Ошентип отуруп биз бутакты көбөйтүп алдык 15 чейин. Кийинки жылга булар күзгө чейин булар 60 сантиметрге чейин өссө, 2028ге буюрса мөмө берип баштайт. Тамыры максимум 14. Жакшылап аралаштырабыз кел. Коколиде кофенин жытын берет. Шербетибиз даяр болду. 200 граммдан тамырына куюп чыгабыз. Бул жерде бүт жаңы сорттор. Тамчылатып сугаруу менен сугарылат. Тамырына ар бирине 200 граммдан куюп чыгабыз. Буга курт түшүптүр. Туугандар, бул дагы Glacier деген сорт. Азыр бул жерде 16 бутагы бар. Биринчи мында жакшы көрүнүп турат. Ушул жерден кыркылган. Андан кийин бу жерден кыркылган, мынакей көрүнүп турат сиздерге. Андан кийин булар өсүп чыгып атат. Булар азыр күзгө чейин 60 сантиметр өсүш керек. Ошондо биз 3 жылда формага сала турган ишти 1 жылда салып койдук. Кийинки жылга бул бутактар бышат. Андан кийин 28 жылга түшүм берип баштайт. Сиздер дагы эгерде жакшы карай ала турган болсоңуздар, ушундай методду кылсаңыздар болот. Эгерде курт түшүрүп же суудан калтырып же дары-дармексиз кыла турган болсо, анда кийинчилип калып кетет. Жыйынтык ушундай. Сиздер дагы эгерде бак кылууга кызыгып атсаңыздар, жаңы сорттордон бак кылсаңыздар болот. Айтып жүргөндөй, келечектеги сорттор булар свит сорттору болот буюрса. Фриско, Скина же болбосо башка сорттор, Red Giganттар эмес, барып Италиянын Болония университетинен чыгарылган эң жакшы деген сорттор.
ошол сорттор буюрса рынокто ээлейт. Эң ысык зоналарда болсоңуздар, ошолорго басым жасасаңыздар болот. Муну мен былтыртан бери айтып келатам. Көчөттөрүн да ошолорду тигип жатабыз. Ошол сортторго өтсөңүздөр болот. Мына туугандар, 1 жылда 2 жашка чоңойтуу деген мына ушундай болот. Тез эле форма берилет, тез түшүмгө кирет. Сиздер менен Бабастау Кыргызстан каналы болду. Тынч аман болуңуздар туугандар.